Мына 1.58 азыр коюп, жакыныраак алып бардык. Көз ченем менен мына ошондой. Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мисир Кейж каналынын катталуучулары! 21-февраль 2022-жыл, Ош облусу, Өзгөн районуна караштуу Большевик айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү жаш өспүрүм тай бар экен. Мына ошол тайдан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Эми бул тайдан биздин сатуучубуз маалымат берсин. Айтыңызчы, бул азыр канча жашта? Жазга, кудай кааласа, кунан болот, 2 жаш. Майдын 28-и толук жаш. Демек, туулган күндөрүнөн бери, жылдарынан, айынан бери билет экенсиз. Бул өзүңүздө өскөн тайлардан экен да? Э, өзүбүздө өскөн, бир тааныштан алганбыз. Тааныш кишиден алганбыз. Ушу аттын атасын көрүп, аттын атасы кара байыр эле. Ошо энесин билбедим кандай экенин. Өзүңүзгө алганыңызга канча болуп калды? Канчадан бери жүрөт өзүңүздө? Менде 3-4 ай болду жүргөнүнө. Ден соолуктары, ичип жегендери жакшы элеби? Ичип жегендери, ден соолугу жакшы, жооп ичип жегенине, ден соолугуна. Анан бир 5-6 жолу минилди. Мен өзүм мине албадым, бирок кичине. Жаш балдарга миндирип үйрөтүп койдуңуз э бираз. Демек, жаңы үйрөнчүк э? Жаңы үйрөнчүк. Өзүңүз айтыңызчы, эми бунун мындай жакшы жылкылардан болоруна көзүңүз жеттиби? Кудай кааласа, жакшы жылкы чыгыш керек. Көрүнүшүнө караганда, сындарына караганда жакшы эле көрүнөт. Эми сиздерге мындай жакындан бир көрсөтөлү, кабак каштарынан бир көрүп, сындарынан бир көрүңүздөр. Мүмкүн болсо, тишинен көрүп койсок, жакшы болот эле. Чуркабаң, чуркабаң, акырын. А, жаныбар жакшы. Өспүрүмдүн тишин көрөлүчү. Мындай сиздерге жакындан көрсөтүп коелу. Жакшы. Кимде ким тишинен биле турган болсо, айтып койсоңуздар да болот. Мындай жаш балдар минип караганга жоош элеби? Жоош эле. Жанына барганда тиштеп, чапчып, андай өнөрлөрү жок э? Азыр кичине туруп калганга ушинтип. Ойноктоп калды деңизчи э? Эрке. Ушундай кыска кармап турсаңыз, биз жакындан көрсөтөлү көрүүчүлөрүбүзгө. Жаныбар көрүнүшүндө жакшы көрүнөт экен. Мына, кабактарынан көрсөңүздөр болот. Кара байыр уруктарынан экен, урматтуу көрүүчүлөр. Туяктары баары эле таза э? Таза. Таза. Ишип, жанагындай Жок, жок. жарат алган жерлери жокпу? Жок, ден соолугуна жооп. Ден соолугуна жооп, өтө сонун. Артынан, сорларынан көрүп койсоңуздар болот. Жаныбар өзү дагы субагайынан келген жылкылардан экен. Мына эми бир эки жетелеп кое берип коесуз а, узунураак кылып кое берип, баскандарынан көрүп койсоңуздар болот. Мына, жаныбар куйрукту көтөрүп жакшы жүрөт экен. Жакшы болот. Демек, ден соолугу дагы мыкты экен деп сиздерге айта алабыз. Айтыңызчы, эми бунун баасын канча деп турасыз? Баасы сомго 210 000 деп атабыз. Анан кеми болот, кеми сүйлөшөбүз. Кырлардар келсе, сүйлөшүүлөр болот э? Сүйлөшөбүз. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасын уктуңуздар. Кимге жаккан болсо, экранда номерлерге чалып, байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Албетте, айтылган баага сатылбайт. Кайманат койбодуңузбу? Жок. Жакшы. Сиздерде ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кейж каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.